kuşunu bir ele onu cüt anı ingalatsa bu. Allah talam şifa verdi. Yarım saatten yine öpkömünü kıçıkan tokta koşu cakşım olup aldım dedi. Коронавирус илдети кулач жайган сайын кыргызстандыктар дарылануунун ар кандай ыкмаларын издей баштады. Аны менен катар өлкө ичинде түрдүү дарылануу жолдорун сунуштаган элдик дарыгерлер да көбөйүүдө. Карапайым эл айласын таппай турган учурда соц тармакта тараган элдик ыкмаларды колдонуп көрүп жатышат. Лимон жесе лимон жеп атабыз, лимонду маснас чесинок койсок кошуп атабыз, кол башыбызды жууп алыбыз же чынча сактанып атабыз бала чыкка менен. Ысырыкты салып илгеркиче. Колдонуп атам. Боюнча лимон чай ар кандай сунуштарды берип атат, колдонуп атам. Пайдасы бар экен. Хренди кылып көрөбүз. Хренди айтып атат го, сууга кайнатып ичкиле деп ошон. Жылкынын чучуктарын жеп атабыз, аракет кылып атабыз болушунча. Мен мурдада ишенбейт элем, азыр деле колдонбойм. Мындай үй шартындагы дарылоолор вирусту айыктырууга жардамы тийбейт. Учурда элдикке каршы хрен өсүмдүгүнүн тамырын майдалап же сарымсак менен лимонду аралаштырып ичүү ыкмасын колдонуп жүргөндөр арбын. Кээ бирлер арчанын бүрүн кайнатып ичсе да пайдалуу болот деп ишенип алышкан. Ал чөптөр просто реклама үчүн, бирөөнүн бизнеси үчүн болуп атат окшойт. Мына айтпады беле жакында желкелерин кестирип атышат, хижама дейби. Ол нерселер просто элди алаксытат, алакты кылат. Өз мезгилинде дарыланбай калса өпкөсү начарлап пневмония эки тараптуу болгондон кийин кислород да жардам бербейт, аппарат да жардам бербей калышы мүмкүн. Айрымдар иммунитетти түшүрбөй бир калыпта сактайт деп бээнин сүтүн ичип этин жесе, айрымдар өпкө оорусун айыктырат экен деп иттин этин жегендер да бар. Эми жылкынын эти негизинен күчтүү болуп келген. Беркетти мен рекомендовать этпейм, даже Кытай эли ушуну жегенге азыр тыюу салды. Өздөрүнүн элинде да жебейт муну. Дагы бир дарт давасы деп эсептелип жаткан ысырык менен адырашман бөлмөнүн ичиндеги абаны тазалап берет. Ал эми пияз, сарымсак негиз эле ден соолукка эң эффективдүү азыктар болуп эсептелет. Дарыгерлер эпидемия учурунда бул азыктар тамактын рационунда болуп эч кандай кошулмасы жок, чийки бойдон пайдаланууну сунушташат. Биздин жөнөкөй эле пиязыбыз, сарымсак булар фитонцид деп коебуз. Ошо ооруну жеңип кетишке жардам берет. Аны оокаткана салып ичсе да болот, оокат менен аралаштырып жесе да болот, кам жесе да болот, анын зыяны жок. Эми ак кант менен аралаштырып жегенде бул энергия да. Дабаны азыктан издегендерден тышкары соңку бир нече күндүн ичинде интернетте коронавирустан өпкөсү кагынгандарга кан чыгарып хижама жасатуу даба экени тууралуу видео тарап жатат. Адистер бул ыкма коронавирус болгон адамдын абалын оорлотуп жибергенден башка бир да таасири жок деп эскертишүүдө. Ошондуктан өз алдынча дарылануудан мурда сөзсүз дарыгерден кеңеш алуу зарыл. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.